Бул хадисте Hazreti Adam менен Hazreti Musa'nын ортосундагы айтыш баяндалат. Бизде жеңишпек менен айтышпайбы, чыгып алып. Ошондой болуп берди Hazreti Adam атабыз менен Hazreti Musa атабыз экөө айтышып атат. Каякта айтышыптыр? Экөө эки башка жүргөн болсо деген суроо келет. Биринчиси Кудайдын астында арвактар ааламында. Арвактар дагы бири менен бири жолугушат. Булар дагы бири менен бири сүйлөшөт. Өлүп калса эле болду, иш бүттү, кетти эмес туугандар. Бирок ал бөлөк аалам. Элхамдулиллах роббил аламин деп атпайбызбы? Ааламдардын роббусу деп. Кудайдын астында аалам, рухтардын ааламында экөө бири менен бири айтышкан дейт. Кээде булар рухтары менен денеси бир болгон болуп, бири менен бири деле айтышкан болушу мүмкүн деп айтышат. Себеп дегенде Кудай Таалам кудуреттүү зат. Исра жана Ми'ражда пайгамбарыбыздан көтөрүлгөндө бардык пайгамбар менен сүйлөшпөдүбү? Кудай Таалам ошол убакта булардын жасат денеси менен рухун алып келип бирге кылып, дал өзүндөй, ушу тирүүсүндөй кылып сүйлөштүрдү дейт. Үчүнчү бир маалымат Курандын өзүндө келет. Пайгамбарлар өлбөйт. Алардын баары тирүү. Бирок булардын тирүүлүгү барзах тирүүлүгү. Азыркы биздин тирүүлүктөн башкача болгон бир тирүүлүк деп айтылат. Имам Байхакидин бул туурасында атайын Хаятул Анбия, пайгамбарлардын жашоосу деген китеби бар. Имам Байхаки биздин Байхактан, муну Түркмөнстандан болот. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат: Адам менен Муса бири менен бири худжат келтиришип, ихтаджа, далил келтиришип, Адам Муса алейхиссаламды жеңип койду дейт. Кантип сүйлөш сөз болду? Биринчиси Муса алейхиссалам сөз баштаптыр. Сен адамсың. Кудай Таалам өз колу менен сени жаратып, саңа ата энеси жок. Сенин өзүңө түздөн түз өзүнүн рухунан дем салып, сага периштелерин сажда кылдырып, сени бейишке жашатып, жана сенин күнөөң менен адамдардын бардыгы жерде жашап калды. Сен адамсың ушул жерде. Пайгамбарыбыз өз колу менен жаратып дегени өз кудурети менен жаратып. Биздин бардыгыбыз кудурет менен жаратылганбыз, Кудайдын кудурети менен. Бирок биздин себебибиз ата энебиз аркылуу. Ата энебиз канчалык кааласа дагы биз пайда болбой калышыбыз мүмкүн. Кудай Таалам кудурети менен бол деген үчүн болуп отурабыз туугандар. Адам алейхиссалам да ошондой. Бирок ал ата энеси жок, түздөн түз Кудайдын өзү бол дегенде жаралгандыгы үчүн Кудай өз колу менен жаратты деп, биз сыяктуу пенделерге түшүнүктүү болсун деп. Кой өз колу менен жасаганмын деп бияка алып койгондой эле ошондой. Болбосо Кудай Таалам эки колу бар экен, колу менен жаса ушинтип оюнчук кылып берипти деп колу менен тууралаган, булардын баары бизге туура келбейт. Кудай өз колу менен жараттыр деген сөзү ата энеси жок, түздөн түз жаратылган деген сөз. Бир этаптан экинчи этапка өтүптүр деген сөз эмес бул. Кудай Таалам өзү сага рухунан жан киргизди деп аткан сөзү бул дагы Жебрейил периштени жөнөтүп, ата энеңин ичинде экениңде, мынчай болгонуңда сага үйлөтпөстөн өзү жан кирсин деп буйрук бергенде дароо жан кирген. Ортомчусу жок аркылуу деген сөз. Кудай өзүнүн рухунан сага рух берди, өзүнүн жанынан жан берди деген сөз, Кудайдын жаны бар, жаны жок деген сөз айтылынбайт туугандар. Ал жаны бар деген сөз мурда жаны жок болуп, жаны бар болуп, кайра жаны жок болуп өлүп кала турган махлукаттарга айтылынат. Кудай Таала түбөлүк тирүү деп айтылынат. Байтулла деп айтабыз, Аллахтын үйү деп айтабыз. Болгону ташриф, урматтоо бабында. Ушул мечитти урматтап биз Аллахтын үйү деп айтабыз. Буга Кудай Таала жашайт экен, ушуга муктаж экен деген сөз эмес. Балким ушул мечит деген Кудай сыйыныла турган, Кудайга сыйыныла турган, Кудайдын аты айтыла турган үйдү Кудайдын үйү деп Кудай Таалага таандык кылып, ушул үйдүн урматын көтөрүп айтып атабыз. Ошол сыяктуу Исанын рухуллах, Аллахтын руху деп айтабыз го. Бул да ошол идафа ташрифия. Урматтоо бабында ушинтип айтабыз. Жана муну жебегин деп айтканда аялы келип азгырып, ошондон адам экөөдөн жеп алып, анан бейиштен куулуп түшүп, ошол себептен бардыгыбыз жерде жашап калдык. Эгерде ошондо адам атабыз түшпөгөндө, аба энебиз азгырбаганда,
Azır bardığız 5'te jırgap jüretilek dagı, mintip kıynalıp, mintip kitap okup, anan kantip 5'ke oratkenbizde oylanyp problema bolboy, ızıçı bolboy, muftilik talaşpay, başka talaşpay, bardığız beymaral jannatda jırgap jüre öğretelik. Oşo Adam aleyhissalam jep koyup, ızıçı olup, jerige düşüp, balenin bar oşonun baştalıp, oşentip tozoqqa qarap turganдар чыгып атат, 5'ke qarap turganдар чыгып атат, orta jolda arasat kılganдар чыгып атат, aytır ızıçın bari olup ketti. Oşo sensin bi dep aga kim aytты? Musa aleyhissalam aytты. Degen vaqtda Adam aleyhissalam aga da layıklı жооп berdi. Sen Musa'sın dedi. Sen uşunday bir Musa'sın. Kuday Taalam seni tandap aldı. Musa aleyhissalam 5 ulul azim ataklı peygamberlerden biri. İstefahu. Kuday Taalam tandap algan tandamal peygamberlerden biri. Peygamberlerden bar bir katarda emes. Peygamberlerin arasında 5 peygamber ulul azim dep aytılgan. Jogorku peygamberler. Jana sen tandap aldı, birok kantip tandap aldı? Kitep berip tandap aldı. Bardık peygamberlere kitap verilingen emes tuğanlar. Kebirlerine verilingen. Oşon arasında Kuday Taalam sana kitap berip, kitap verilingen peygamberlerin arasında kalıp seni tandap aldı deydi. Musa aleyhissalam kanday kitap gelgen? Musa aleyhissalam Tavrat. Musa aleyhissalam sana kitap verilip seni tandap algan degende Adam aleyhissalamga düşkön 10 barak kagaz esep kötpey kalar. Yok, esep kötön. Birok al barak ele bul kitap bolup atat. Adam aleyhissalamda kitap düşkön tuğanдар. Birok alardıkı barak dep aytılgan. Alem bir kança barak menen kitapın ortasında ayırma öttönde çoң bolot. Kebir adamlar sana kitap düşürüp tandap al dese, demek bana eşteke düşpey kalganbı, adamga eşteke düşpey kalganbı dep aytışım mümkün, albatta al toğra emes söz. Oşondoy ele bi kelamihi. Kuday Taalam sana özü tüzden tüz süylöp, sen başkalardan özgöçölönüp kalimullah oldun deydi. Oşon Musa'sın sen dedi. Çındığında kürü candardan bir gana zat Allah Taala menen tüzden tüz süylöşkön bul Musa aleyhissalam. Andan murda dağı, andan keyin dağı bolgan emes dep aytышат. Kalgandары ortomча arkылуу, hijab arkылуу başka bir desat süylöşkön Kuday Taala menen. Biz dağı süylöşöbüz. İyyake na'budu ve iyyake nesta'in dep geçke. Birok bizdiki tüzden tüz emes, balki mine ortomча arkılуу başka bir nerse arkılуу boluşu mümkün. Musa aleyhissalamdı Kuday Taalam özü tüzden tüz süylöş, oşonduktan Musa Allah'tın süylöşkönü dep at koyulungan, Kalimullah dep. Sen oşo Musa'sın. Ve a'takal elvaha fiha tibyanu kulli şeyin. Sana Kuday Taalam kitap bermedi mi? Oşol kitapta bir kança elvah içinde kagazlar var ile dedi. Kitapın içinde malumatlar var ile. Anda bardık nersenin bayanı var ile. Adam aleyhissalam nuagına karaganda Musa aleyhissalamın kitabında kövrök bayan var ile. Adamlar öse oturup atpayбы? Akılesi, başkası, yaşosu. Demek oşoga jaraşa malumatlar köböйүп olturat tuğandan. Musa aleyhissalama gelgen vakıtta anda köp nersenin, balekettin bardığının bayanı senin kitabında var ile. Sen oşunday bay kitap berdiler. Oşo kitap niyesi sensin. Ve karrabaka neciyen. Seni Kuday Taalam özünün necvasının, özünün başka hiç mukbay turgan jaşılın sözünün iyesi sensin Musa. Seni menen Kudayım süylöşkön. Oşo sen Musa'sın. Al meni dağı bolgan emes. Emi senden sorayınçı. Fabikam vecettallaha ketebet tevrata qabla an uhlaka. Men Adam aleyhissalam süylep atat. Men jaratılıngandan kança jıl murda senin Tavratın жазылган eken. Kuday Taalam senin Tavratını kaçan жазган eken? Men jaralgandan kança jıl murda. Musa aleyhissalam kaçan gelgen Adam aleyhissalamdan keyin. Adam aleyhissalam birinci olbasa Tavrat Adam aleyhissalamdan dağı murda жазылган. Adam aleyhissalam surap atat, senin Tavratın men jaralgandan kança vakit murda жазылган eken? Bildin mi dep atat. Degende Musa aleyhissalam 40 yıl deydi. Sen jaralgandan 40 yıl murda menin Tavratım жазылган eken. Demek şunday var eken. فهل وجدت فيها وعسى آدم ربه فغوى. Oşo senin
menden жаралганыман 40 жыл мурда жазылган Торат деген китебиңде адам исyan кылып, күнөө иш кылып өзүнүн Роббусуна андан кийин адашып кетти, жаңылышып кетти деген аят бар беле dedi. Бул аят биздин Куранда дагы бар туугандар. Таха сүрөсүндө 131 аят ушул келет. Ушул биздин Таха сүрөсүндө 131 аят биздин ошол эмне Муса алейхиссалам Таврат китебинде дагы бар экен. Ошол Таврат китеп адамдан 40 мурда жаралып туруп, ошонун ичинде Муса Адам алейхиссалам Роббусуна исyan кылып жебе дегенин жеп, андан кийин бир аз адашып кетет, жаңылып кетет деген жери бар. Ошону сен көрдүңбү дегенде Муса алейхиссалам ооба деди. Дегенде Адам айтты, Кудай Таалам жазып койгон болсо, мен жаралгандан 40 жыл мурда жазылган болсо, ошондо Адам адашып туруп бир нерсени жеп алат, андан кийин жаңылып кетет деген болсо, мен жаңылбай койгонго менин колуман келер беле деди. Дагы эмнени сүйлөйсүң деди. Мен ыктыярымда эмес эле бул нерсе деди дейт. Деп бүтүрдү. Андан кийин пайгамбарыбыз Фахаджа Адаму Муса, ошентип Адам Мусаны жеңип койду дейт. Бул окуя эки пайгамбардын ортосунда болгон окуя. Пайгамбар эмне үчүн айтып берип атат бизге? Балким ошол асманга чыккан убакытта ошол экөөнүн сүйлөшкөнүн көргөндүр. Пайгамбарлар бир тууган булардын бардыгы. Бири менен бири тамашалашат, бири менен бири сүйлөшөт. Биз дагы бирибиз менен бирибиз тамашалаш сүйлөшкөндөй эле. Адам алейхиссаламдын айтып атканы ошону бизге пайгамбар үйрөткүсү келди. Эгерде Кудай Таалам бир нерсени каалап туруп, ошо болсун десе, ал сөзсүз түрдө болот, аны биз каалабасак дагы. Ирадатуллахи фаука ирадатил инсани. Аллахтын каалоосу пенденин каалоосунан жогору турат деген сөз болот туугандар. Туура биздин каалообуз мааниге ээ болот. Эгерде биздин каалообуз болуп Кудай Таалам ошону каалаган болсо, бул нерсе ишке ашат. Бирок биздин каалообузга Кудайдын каалоосу каршы келип калган болсо, анда биздин каал аткарылбайт, Кудайдын каалоосу гана аткарылат. Кудай кылса кубарымдын акысы барбы мына ушул? Ошон үчүн кээде биздин ыктыярдан сырткары болгон нерсе болсо, ошол нерсеге кыяматта биз жооп бербейбиз. Себеби Кудайдын каалагандыгы ошол болгондугу үчүн. Адам алейхиссалам ушуну айтпайт эле. Адам алейхиссалам ошол кылган ишине күнөөкөр болуп калат эле туугандар. Бирок Аллах Таала Адам алейхиссалам өзүн жаратып атканда жерге түшүрүн тагдыр кылган. Себеп дегенде Адам алейхиссалам биздин атабыз. Андан биз жаралышыбыз керек эле. Биздин бардыгыбыз бул дүйнөгө сыноо үчүн жаралып аткандыгыбыз Кудайдын максаты мына ушул болчу бизге. Бейиште сыноо болбойт эле. Демек ушул жерге түшүүбүз Кудай Тааланын ушул жерге Адам алейхиссалам түшүргөндүгү бул Кудайдын өзүнүн хикматы, өзүнүн каалоосу менен тагдыры менен болгон. Ошол сыяктуу нерселерге биз күнөөкөр боло албайбыз. Ал эми биздин каалообузга ылайык болуп, колубуздан келе турган нерсе болсо, анда ошол нерселер аткарбай койсок, анда бул нерсеге биз күнөөкөр болобуз. Туура биз билбейбиз. Биз бир ишти баштап аткан болсок, колубуздан келишинче аракет кылдык, бирок эптей албай калдык. Аны Кудай Таалам каалаптыр деп түшүнөбүз. Эгер аткарган болсок, анда Кудайым каалаптыр деп ошол нерсеге биз жооп беребиз туугандар. Инсан эч убакта колунан келген нерсеге жооп бербейт деген маселе. Имам Муслим риваят кылган. Анан кээ бирлер бул жомок экен, өкөн айтышкан айтып келип жок. Имам Муслимде туугандар. Сахих хадис.